бардык жерде өзүнүн айкөлдүгүн көрсөткөн. Бардыгынын өзгөчөлүгүн колдонуп атат. Болгон кең Алтайдан туу. Манастын доорундагы саясатты бүгүнкү саясатка алып келе алдыкпы? Манаста эмне интрига болгон эмеспи? Демократия да ошол Манаста болгон. Атабыздын кадрдык саясатын караңыз. Баарысынын кемчилигин көрө билип, максатты көрсөтө билгенинде болуп атат. Манас башкача айтканда бүгүнкү күндүн президенти. Атсыз келген чорова, Айкөл Манас атабыз, ат мыктысын киңген. Манас баянын угуп, уңгусуна тунуп, ошол жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Биринчи ирет Улуу Манастагы мамлекеттик башкаруу системасы жөнүндө сөз кылабыз. Арбаңыздар улуу жүрт. Манас атабыз канын кыргыз. Маминти ба манат кана жадын. Нагынагын.